Қыстасын қиын кезең бұдалаңды, қыпындай сезбей сакеу бараңды. Толыққа тоудай қызмат өтіп кетсең, толық уай атың дұстам тұралам ба, алып Манас ырдан бүткен көркім дүйінің айрықша құмар қылды бұл балаңды деп, Қырғыз Республикасының ел артисті, Муындар ортасындағы алтын көпірі, елімізден есінде Ақшаш Манасшы деген ғайманатменен қалған, бүгінгі заман ұстың белгілі Манасшыларын дерлік бардығына ұстатшылық қылған, өмір бойы Тоқтаулы Сатылғанов атындағы Қырғыз ұлттық филармониясында ұлы Манасты жалпы жұртқа жар салуыменен өлчөлі өмірін Манас дүниесіне арнап өткен белгілі ақын жана Манас Чуркаш Мамбеталиев Сағынбай атабызға көксеп арзу қылып жазғандай ұлы дүниеге өзгөчө ниет пейілменен ынта менен бардығы сүйүүменен келіп отырған біздің жаштарыбыз қайрадан қоғамдық бірінші каналдың құтты студиясында арбаңыздар құтты арыған қырғыз жұртым. Манастан интеллектуалдық теле таймашы бүгін сіздерге республикалық алқақта жүріп жатқан таймашыбыздың республикалық таңдау отырының екінші таймашын сіздерге сунуштайбыз. Бүгінгі таймашқа келген топтарды тааныштырып алсам, оболу оң жақтағы топ. Қасиетті Ысык-Көл облысының Ақсу районынан келген Керкөл тобы. Даярдаған мұғалімі Айтиева Назгүл Ежекебіз. Керкөл тобының атаандашы Өрікзарлы Баткен облысынан келген Баткен облыстық гимназиясының Нұржемил тобы. Даярдаған мұғалімі Абдырашитова Гүлсара Ежекебіз. Дири Хан Тенгери тоосунун жетегиндеги касиеттүү Ысык-Көл жергесинин башынан тагыраагы Манасчылардын 50% чыгарып кыргыз журчулугуна Манасчылардын алтын бешиги деген ат менен бүгүнкү күнгө чейин аталып жүргөн касиеттүү Аксу районунан келген Керкөл тобун даярдап келген Эжекебиз менен Өрүкзарлуу Баткен жергесинен бир канча жерди тоо белес суулардын баарын ашып келген Нуржемил тобун даярдап келген эки устатка ыраазычылык билдирип ийгиликтерди каалайбыз. Сиздерге таазим мугалимдер. Манас тану интеллектуалдық таймашы, қырғыз елінің тарихын, маданиятын жана тілін сақто, өніктүрі, рухи дөйлеттерді даңазалуыны мақсат қылады. Эмесе бүгінгі таймашыбызға сары ірсеп сала тұрған тағырағы Керкөл тобы менен Нұржемил тобының таймашында қалыстықыла тұрған біздің даражалуу қалыстар тобы отырады, қалыстар тобы менен тааныштырып алсақ. Саяқбай Қаралаев атындағы алтын медалдың атайын сыйлықтың иесі белгілі манасшы Замирбек Баялиев. Даражалуу калыстар тобунун төрагасы белгилүү манасчы акын Нур Борбор чыгармачылык академиясынын академиги Рыспай Исаков. Калыстар тобунун дагы бир даражалуу мүчөсү Манастан интеллектуалдык теле таймашына ар тараптан колдоо көрсөтүп өнөктөш болуп жаткан Кыргыз Республикасынын президентине караштуу мамлекеттик тил боюнча улуттук комиссиянын баш кадиси, Кыргыз Республикасынын маданиятын жана билим берүүсүнүн мыкты кызматкери Мундузбек Абдыжапар уулу. Эмесе буга чейинки аймактарыбыздын ар биринде облустук турларда эң жогорку пайларды топтогон биздин топторубуз бүгүн студияга келип отурат. Жалпы журт менен саламдашып алуу үчүн кезек оң тараптагы Керкөл тобу сиздерде. Тамырынан тагдыр көчүн тарткан эл, тайгага суу татаал жолду баскан эл, теңир сүйгөн манасчылар бешиги. Атыбыз Керкөл, теңдеши жок дастан эл. Эр намыска эли бекемелден без, касиеттүү Ысык-Көл деген жерден без. Ушул жерде уюткусу санаттын тийген экен ак батасы Манастын. Манас атам кыргызымдын тиреги, Керкөл көлүм ала тоомдун бермети. Сагынбайдай Саякбайдай уул берген Ысык-Көлүм кыргызымдын белеги. Жылдар болгон элдер тынчып жатпаган, канча душман ала тоомду таптаган, Манас бабам ыйык көрүп даңктаган, Керкөл деген көлүм менен мактанам. Айкөл элим, кереметтүү жерибиз, касиетине биз сыйынып келебиз. Эй постогу Керкөл атын унутпай, муунда муунга мурас кылып беребиз. Биз Нуран келечекке багыт алам Манас менен. Жан дүйнөмдү азыктантам Манас менен. Элдер тааныйм, билим алам Манас менен. Сүйлөйм, жашайм, дастан айтам Манас деген. Атанын уулу салтынан, акыйкат заман наркынан ийилип салам айтабыз Керкөл тобунун атынан. Мен топ башчысы Кыдыргазы уулу Эрмек, топ мүчөлөрү Бакытова Кирес, Бейшенбекова Манат, Талатбекова Айжан, Ниязов Султан Мурат. Кыргыз дермети жердин көзү атыккан касиеттүү Ысык-Көл облусунан келген Керкөл тобу жалпы журт менен амандашты. Манастан интеллектуалдык теле таймашынын эң негизги максаттарынын бири ала тоо ичиндеги ар уруу тагыраагы ар улуттардын баардыгын бир ынтымакка уютуп ынтымакта бейкут мамлекетти түзүү болуп саналат.
жаш төкмакындардын бири Мунузбек Боронжиевдин мындай бир саптары кездешет. Ынтымагы бар элдин короодо коюу маарашып, желеге толот кулуну. Жетеси кылган иш үчүн, жакынга ою түз үчүн жетилет өсө турго. Жет атаустын кылып өткөн ишине бүгүн даңктанып дагы бир топ келип отурат. Алыскы Баткен облусунан келген Нуржемил тобу кезек сиздерде. Арбаңыздар, жети дубандан келген дулдулдар, аларды таптап келген саяпкерлер, оюнда жаңылышсак жол көрсөткөн калыстар, океанды окууга багыт берген уюштуруучулар. Аз болсо көптөй сезилген, өнөрү бар кыргыздын, ашуудан буттайдыр бас. Акылы бар кыргыздын, тоо талаасы жайнаган, дарысы бар кыргыздын. Манас дастан улуу элден жаралган, адамзаттын жашоосуна нур чачып, бул дастанды окуп мокум кандырдык. Сиздерге азык алып жашообузга жол ачтык. Адамзат жамандарттан дары менен айыкса, кыргыз эли Манас менен айыккан. Манас ата Нуржемил дары сыяктуу ширелишсин кыргыз элин түндүгү да түштүгү. Манас дастан кубат берсе элиме, Нуржемил дары кубат берген адамга. Манас атам Нуржемилден сакайса, биз сакайдык Манас ата рухунан. Ошондуктан атыбыз Нуржемил, ураныбыз ынтымак, биримдик, бекем достук жаната Манас, Манас, Манас. Топ башчысы мен Абдиева Нуркан, топ мүчөлөрү Жумабаева Азимкан, Абдурашид кызы Канзада, Абдымамынова Соль, Сабиржанова Гүлзина. Эп ошентиндеги эң негизги касиеттүү айтор дартка даба, эмге шыпа берген дарылардын бири Нуржемилди алып, жалпы журтка даңаза кылып жаткан Нуржемил тобуна ыраазычылык билдирип ийгиликтерди каалайбыз. Ушуну менен саламдашуу бөлүмүн жыйынтыктап, кийинки бөлүмүбүз болгон Манас бөлүмүн баштайбыз. Манасчылыктын табияты чындыгында эле сыр, купия, табышмак сыяктуу сезилет же туюлат. Реалист тагыраагы илимпостун жол болсо материалдык дүйнөдөн ары көздөй руханий дүйнөгө багыт албаган адамдардын көз карашы менен караганда манасчылык кантип эле ошол дүйнө бар болсун, жол болсо манасчылыктын айтып жатканы талант, өнөр катарында туюлуп, анын ары жактагы манасчынын ички дүйнөсүндөгү табияты уюгу туюгу маселелери анчейин маалым болбосо керек. Сөзүбүз кургак болбосу үчүн Сагынбай атабыздын жазып жаткан акмолду өз аты Ыбрайым Абдырахман уулуна эки ирет Манас дүйнөсүн көрсөтүп бергендиги тегин эместир. Так ошондой кызыктар дагы эмне деген кереметтер Манас дүйнөсүндө катылган, ошонун баардыгын улуттун улуу көчүн улай турган уул кызыңыздар менен чогуу бирге барабыз. Бизден алыстабаңыздар. Манас бөлүмүндөгү алгачкы суроо оң тараптагы Керкөл тобу сиздерге. Манас биринчи казатка аттана турган болуп, Байым атты кабарга чаптырат. Баймат канча күндө кабар айтып жетишет? Манас Байматты чабармандыкка жибергенде, Баймат кабар берип, кайра 23 күндө кайтып келет. Жооп туура. Азаматсыздар, кийинки суроо Нуржемил тобу сиздерге. Эштек кайсы улуу адамдын батасын алган? Эштек кадимки жаангер бабабыздын жаангердин батасын алган. Жооп туура, азаматсыздар. Кийинки суроо кайрадан сиздерге, Керкөл тобу. Өбөгү болот өзүңдүн, айнеги болот көзүңдүн. Падыша кылсаң адилет, баатырлык кылса жан жеңбейт деп Манаска кимдир ким тууралуу айтат? Биздин жооп өбөгү болот өзүңдүн, айнеги болот көзүңдүн деп Бак менен Кызыр Манас тууралуу Бакайга айтып берет. Ой, Бакай тууралуу Манаска айтат. Жооп туура, азаматсыздар. Кийинки суроо кайрадан Нуржемил тобу сиздерге. Кошуум барбайт, кол барбайт, кол башкарган зор барбайт, доотай барбайт, кам барбайт, жарактуу жүргөн жан барбайт. Бул кайсыл жер? Биздин жооп бул Макел Малгундун жери деп ойлойбуз. Тилекке каршы сиздердин жооп туура эмес болуп калды. Бул кадимки барса келбес же адамдыктөө жашаган аймак жөнүндө айтылган жай бар. Ал эми кийинки Керкөл тобуна берилчү суроо видео аркылуу берилмекчи. Сиздердин көңүлүңүздөрдү экранга бурабыз. Карымчысын байланып калдай минер мал экен, билдемчисин байланып бээжи минер мал экен деп айтылат эпосто.
Şul saptardan karıpçı, bildemçi degen sözdün manisin aytıp bergilechi, hurmatlı okuçlar. Кыйын тулпар жөндө болуп жатат деп ойлоп атабыз. Бул карыпчы, белдемчи десек, белдемчидей кылып, мындай дайыма жанына алып жүрүп, мындай чоң бир казатка менчүү ат жөндө болуп жатат го. Белдемчи десек, мен кошунчалай десем, белдемчи десе бул кадимки эле бул биздин түшүнүүбүз боюнча жанагы айымдар кийип жүрчү, илгерки азыр деле кийилет да белдемчичи. Эгер ошону Белге талчы мындай билдим. Керкөл тоонун жообу канчалык болду? Так таасын жоопту кайрадан экрандан көрөбүз. Бул жоо кийимдеринин түрү катары айтылат. Карыпчы, карыга же билекет тарган бөлүгү, билдемчи болсо билденли тагыла турган жоо кийими катары айтылат. Тилекке каршы Керкөл тоонун жообу туура эмес болуп калды. Ал эми кийинки суроо Нуржемил тоо сиздерге да видео аркылуу берилмекчи, анда экранга көңүл бурабыз. Манаста ажыбай Жашайдардан тышкары дагы кимдер көп тилди эркин сүйлөй ала тургандыгын баамдадыңар. Биздин ойубузча бул кемек чал деп ойлойбуз. Нуржемил тоонун жообу канчалык туура, дагы кимдер көп тил билгендиги жөнүндө айтылат. Так жоопту кайрадан экрандан көрөбүз. Туура жообун айтып кетейин, көңүл буруп койгула жаш достор. Катагандан кан кошой сыйкырдуу буддун жардам аркылуу дүйнөнүн бүт тилдеринде сүйлөй алган. Ошондой эле кемек чал дагы ушундай касиетке эгидир болгон. Аны текстен баамдаган болушуңар керек. Нуржемил тоона берилген суроого Нуржемил тоонун кошой жана кемек чал деген жооптору негизди туура болду. Азаматсыңар, кийинки суроо кайрадан Керкөл тоо сиздерге. Эпосто бармактын, жалпы эле манжалардын изин көчүрүп алган учур барбы? Биздин оюбузча бул болгон. Анткени бул мөөрлөрдү хандар жана басып атканда деген өзүлөрүнүн эмеси болгон деп ойлоп атабыз да, манжалары. Манжаларынын эмеси. Кайсы окуяда айтылат? Биздин оюбузча андай окуя кездешпейт. Тилекке каршы сиздердин жооп туура эмес болуп калды. Бул кадимки Италия элинин бектеринин бири жайнактын оң колун көк сур чүпүрөккө бастырып алгандыгы жөнүндө айтылат. Кийинки суроо Нуржемил тоо кайрадан сиздерге. Адамды көк ар ташты эмне себептен жакшы көргөн? Жок, адамды көк ар ташты мындай сыйкырга колдонгон. Тилекке каршы Нуржемил тоонун дагы бул суроого жообу туура эмес болуп калды. Ал алардан көк ар таштардан чыккан жарыкты жакшы көргөн. Ал жарык адамдыктын кадимки үңкүрүн жарык кылып турган жайы бар эмеспи? Кийинки суроо сиздерге. Жакыптын оң жана терс жагын айтып бергиле, мисалы менен. Жакып атабыз негизинен эпосто төмөнкүчө сүрөттөлөт. Ногой хандын жакыбы эрешен тартып эр болуп, эр уулу менен тең болуп, Кутмандуудан бат алган Куубаш жакып атанган деп сүрөттөлөт. Жакып атабыз негизинен бул деген он жактар көп эле кездешет окуяда. Анткени бул деген ар бир ата баласын жаман болсун деп ойлойт да. Көп эле Манаска көп жакшылык кылат, анткени атасы да. Мисал деген жанакы Манастын балалык чагында анын жанакы тентекти кылып ошол окуяларында тил баламдын мүнөзү өзгөрсүн, тарбиясы дагы оңолсун деп ошол Ошпурга жиберген жайы бар. Андан кийин 11 дууду келип Манасты чабып алмак болгондо ошондо баласын алдап Манасты мындай карматып бергиси келбей алдаганда жайлары бар. Терс жактан айтсак, Жакып бир аз мындай сараңыраак болгондо, сараңыраак адам болгон, малга сараңыраак адам болгондо. Дагы кошумчалай кетсек, бул жана Бак Дөөлөт менен ким чыйырды түш көргөндө мал союлу дегенде ошондо сойбоймун деп ошо Жакып арамдык кылган жайы бар да. Калыстар тобу өз баасын берет. Албетте анын кемчиликтери катарында сараңдыгы, коркоктугу, анан эң негизги анын оң терс
оң сапаттары ал эмгекчил жана күжүрмөн болгондугун айта кетүүбүз абзел. Кийинки суроо Нуржамил тоо сиздерге. Ороздунун оң жана терс сапаттары кайсылар? Мисал менен келтирип бериңиздер. Ороздун терс жактары болсо, бул ал өзүнүн балдарына жакшы тарбия бере алган эмес, жакшы тарбиялап жакшы туура жолго сала алган эмес, анын терс сапаты деп ушу. Ал эми оң сапаты? Оң сапаты болсо. Нуржамил тоо өздөрүнө берилген суроонун бир тарабын гана жооп бере алышты, тагыраагы терс сапатын гана балдарга татыктуу тарбия бере алган эмес деген жагын айтты. Ал эми оң тарабы Ороз атабыздын Кудай сүйгөндөй момун адам болгондугун айта кетүүбүз абзел. Мына бул Жакып жана Ороздунун оң терс сапаттары деп атпайбы? Бул нерсе силердин ой чабытыңар үчүн берилген суроолор да чындап келгенде. Биз Манасты окуу менен, Манасты үйрөнүү менен өзүбүздүн сөз байлыгыбызды гана өстүрбөй, ой чабытыбызды кошо өстүрөбүз да. Мына ошол негизде берилген суроолор болчу биринчиден. Эми Жакыптын оң жана терс сапаттарын айтып атасыңар, бирок толуктап кенен ачып бере турган ар бир окуя бар да. Анын оң сапатын дагы ачып бере турган, терс сапатын дагы ачып бере турган окуялар бар. Ошол окуяларды мисал келтирсек, өзүнөн өзү ачыла түшөт. Маселен, бир эле мисал, кийинки эле мисалдарын алып көрөлү. Манас баатырга жар тандоосу. Каныкейди тандап аткандагы Жакыптын мүнөзү ушунчалык ачылат, анын оң жактары ачылат болгондо дагы. Ал биринчиден кыраакы, сынаакы киши экендиги, бир көргөндө адамдын кандай экендигин билгендиги жөнүндө. Ошол эле учурда баласы үчүн камкордук көрүп атат. Анан калса татыктуу жооп берип атат. Бүжүрөгөн бир чал эмес. Падыша отурган такка падыша отурсам эмне болот экен деп атпайбы? Темир хандын тагына отуруп алып мына ошол нерселер өзүнүн кадырын, сөзүнүн кадырын билгендиги жана башка сапаттары улам ачылып жүрүп отурат да. Эми терс сапатын билебиз. Малга кароо, сараң болгон, анысы туура. Бирок Манастын атасы ал. Ушул нерсени унутпашыбыз керек. Дүйнөгө, ааламга бир жаралган шерди берген Манас баатырынын атасы Жакып ошол сараң боюнча эле калбаш керек. Бул эски замандын бир элестери калып кеткен нерселер дагы бар да, ушул жактары кийинки учурда ачылбай жүрөт. Мына ошол нерсени көбүрөөк көңүлүңөргө алып койсоңор деген максат. Ороздунун оң сапаттары дегенде Орозду өзүнүн бир тууганы байды эмне үчүн алып кала албады? Бул оң сапаты, терс сапаты бардыгына кире берет, момундугу болду да, Кудай сүйгөн момун адам болгон, чөпкө зыяны жок адам болгондугу жөнүндө айтылып атат да. Анан ошол момундугу кайра терс сапатка айланып атат да, жанагынтип балдарына жакшы тарбия бере алган эмес, өзүнүн балдарына жакшы тарбия бере алган эмес. Бирок эч кимге зыяны жок болгон, өзү зыяны жок болгон. Бирок ошол зыяны жок, эч ким менен иши жок жүрө берип, балдарын дагы туура эмес тарбиялап койгондуктан, балдары туура айттыңар, балдарын туура эмес тарбиялап, бир тууган бир тууганга кас болуп калып, айла жок, башка жакка качып кетүүгө, сүрүлүп кетүүгө ар кас болуп атпайбы байлар? Ушуну менен Манас бөлүмүн жыйынтыктап, кийинки бөлүмүбүз болгон сыр куружум бөлүмүн баштайбыз. Кыргыз жазма адабиятына негиз салуучулардын бири классик Алыкул Осмонов Сагынбай атабызга мындай кескирет. Өзүбүздү көтөрбөй айтканда орус классиктеринен жана күнбатыш адабияты менен тааныш биз сыяктуу кишилерге Сагынбай Орозбаков дагы Пушкин, Толстой, Данте, Шекспир өңдүү таң калтыруучу күч болуп сезилет. Ал бирдемени үйрөнүп алып же жаттап алып айткан жамакчы эмес, ал улуу акын, жаратуучу, улуу эпосту түзүүчүлөрдүн бири дейт. Алыкул Осмонов ушундай баа берип жаткан Сагынбай атабыздын улуу дүйнөсүнө дүйнөлүк адабияттын классиктери делген Шекспирлердин чыгармасынын жанында Сагынбай атабыздын вариантына дагы өзгөчө ынтаа менен изилдөөлөр жүргүзгөн Алыкул Осмоновдун бул баасы тегин жерден келбеген чыгар. Ошондой баа барктын бардыгы бүгүнкү кыргыз адабий тилинин нормасына канчалык деңгээлде жооп берет? Менин колумдагы куружумдун бир көзүнө сөз айкаштары макал лакаптар, бир көзүнө көйнө сөздөр катылган. Сагынбай атабыз айтып кеткен сөздөр бүгүн архаизм же историзм деп жээрилип калуу шартпы? Албетте шарт эмес. Мунун бардыгын бутуна тургузуп бүгүнкү күндө колдонуубуз биздин милдетибиз. Ошондой ниетте биз ушул бөлүмдү киргизгенбиз. Эки топтон бирден өкүл келип алып чечмелеп берсеңиздер.
Бизге макалдардан жүрт назар, жүрттан чыккан азар деген макал келиптир. Ал эми көнө сөздөрдөн туулум. Силерге? Бизге макал лакаптардан жалгыз чырпык ормон болбойт, жалгыз чыбык коргон болбойт деген макал келди. Ал эми көнө сөздөрдөн түндүк сыйыр деген сөз келди. Топ менен кеңешип бир чечимге келип айтып берсеңиздер. Акыл алыс жүгүрөт. Акыл деген керемет. Акылы бар адамга ыйман толуп кеңейет. Манас эпосунан Сагынбай Орозбаков. Бизге көнөргөн сөздөрдөн туулум деген сөз келген. Туулум бул айдар чач. Башкача айтканда, эркектердин бул артына өсө турган өрүлгөн чач. Манас атанын да айдар чачы болгон деп Манас эпосун эскерилип кетет. Манас атабыздын. Кошумчалай кетсек, кыз сайкалын сүрөттөлүшүндө башында 16-17 жашы бар, башында туулум чачы бар деген саптар кездешет. Макал. Макал акаптардан бизге жүрт мазар, жүрттан чыккан азар деп деген макал келди. Бул биздин оюбузча бул жүрт мазар деген бул сыйынуучу жай болуп атпайбы? Ошол атайындай элден бөлүнүп кеткен адамды жүрттан чыккан азар деп атат да. Биз ошону түшүнүп атабыз. Мисалга алсак же Алманбет деген көкчө кол айгенде ал өзүн жанагы бөлүнүп кет, эли жок, өзүн ошо жаман сезет да. Ошо Манаска келаткандачы. Ошону мисал келтирдик. Керкөл тобуна ыраазычылык билдиребиз. Кийинки кезек алардын атаандашы болгон Нуржемил тобу сиздерде. Бизге көнөр сөздөрдөн түндүк сыйыр деген сөз келген. Түндүк сыйыр деген бул сууда, деңизде жашоочу жандык. Биздин оюбузча бул Манасчы эпосунда болсо самый Орозбаков баягы моршту же морская корованы айткысы келген деп ойлойбуз. Ошондой эле буга мисал келтирсек эпостун лоб шор дарыяларында жашаган жандык деп ойлойм. Ошол сууларда жашаган, өзгөчө жандыктардын арасында жашаган жандык деп ойлойбуз. Ал эми макал? Ал эми бизге макал лакаптардан жалгыз чырпык ормон болбойт, жалгыз чыбык коргон болбойт деген макал келген. Бул болсо эгерде ынтымак болбосо эч качан биримдик болбойт да. Качан гана бардыгы бирдиктүү бир ойдо болуп бир келишимге келгенде гана алар ийгиликке жетиши мүмкүн. Ал эми эпостон мисал келтире кетсек, бул Манас атабыз 40 чоросу менен көп жерлерди басып алышкан. 40 чоросунун ар кимисинде өзүнүн өзгөчө өнөрлөрү болгон. Көптөгөн алар 40 чоросу биригип бир тоону түзүп турушкан да. Ушинтип чечмеледи. Кошумчалай кетсем, эгерде Манас өзү болгондо ушунча ийгиликке жетмек эмес. Ал эми ошо жалгыз болгондо бир коргон болбойт эле да. Ал эми 40 чоросу, 40 эли менен ошолордун жардамы менен гана ийгиликке жетишти. Ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу калыстар тобу, айтсаңыздар, ушул сыргыжын бөлүмүндө эки топ канчалык деңгээлде чечмелеп эпосто мисал келтирип бере алды? Толуктоо үчүн кеп тизгини кайрадан калыстар тобу сиздерде. Саламатсыздарбы бүгүнкү оюндун катышуучулары, жалпы эле көрүүчүлөр, өзүңүздөр баамдагандай азыр Сыр Куржун бөлүгүндөгү эки тайпанын жообуна күбө болдуңуздар. Керкөл тайпасы тулум деген көнө сөздү туура чечмеледи. Эркектердин артына карай өрүлгөн төбө чачы деп айтышты. Негизинен ошондой түшүнүктөр бар. Туура деп биз белгиледик. Жана макалдардан журт мазар, журттан чыккан азар деген макал келген. Негизинен маанисин туура түшүнүштү, жакшы эле башташкан, анандан ары кеңейтилип, кеңейтип, тереңдетип айтып бере алышкан жок да. Кыргызда көнө замандан бери эле бир түшүнүк бар. Бул эл менен бирге болуу. Эл жакшысы деген түшүнүк бар. Анан эл жаманы деген. Ошон үчүн кыргыз айткан: эл менен сен бийиксиң, элден чыксаң кийиксиң. Эмне болсо дагы элдин ичинде болгон. Ал тапкан, ташыганын, күткөнүн баардыгын өзү эле жеке өзүмчүлдүк кылып мамиле кылган эмес, эл менен бирге бөлүшкөн. Баатырлар бир айылды баккан. Баатырлар жалпы эл журтун коргогон. Элдин ички нормаларына, жүрүм-турум нормаларына, аң сезимдеги
эрежелерине каршы иш кылган эмес. Бейбаштык кылып койгондор болгон, уурлук кылып койгондор болгон, эми эл болгон эң болот да, алардын баардыгы эмне? Элден чыгып калган. Ошон үчүн журт мазар, журттан чыккан азар. Эл аны өз эле кодулап, өз эле жазалап койгон. Нур Жемил тобу түндүк сыйыр деген ошол көнө сөз, сөз айкашын туура табышты. Эми мындай бир эпосту жакшылап окуп чыгышкан окшойт. Абдан так таамай жооп беришти. Сагынбай атабызды билесиздер, көргөн жаныбарын уккан жаныбарын эпоско кошуп айта берген. Ал тургай Ташкенге барып зоопарктан көргөн жан жаныбарлардын баарын ошо эпоско кошуп ийген. Бул эми таланттын бир ченебес өзгөчөлүгү да. Ошон үчүн түндүк сыйыр деп сиздер айткандай балким морж айтып атат. Ошол суудагы бир деңиз жаныбарын айтып аткандыгы жөнүндө кабар алсак болот. Бул жагынан туура жооп бердиңиздер. Андан кийин жалгыз чырпык орман болбойт, жалгыз чыбык коргон болбойт. Бул жагынан да эми туура жооп бердиңиздер. Ормон деген билесиздер, бул токой, жалпы түрк тилдүү элдерде ушул токой деген түшүндүрөт. Жалгыз чыбык коргон болбойт. Бул эми жалгыздын иши жалгыз, көптүн көзүнө топурак чача албайт. Жана да жакшы мисалдарды келтирип кеттиңиздер. Манас атабыз жалгыз болсо эмне? Ал дагы ушундай чоң бийиктиктерге, чоң жеңиштерге жетишкен эмес. Жана Чубак менен Алмамбеттин чырында да айтып атпайбы? Жоону чапса эл чапты, аты калды Манаска деп. Ошол Манас өзү ушул чоң ийгиликтерге, жеңиштерге жетишпегендигин кабар берип турат. Ушундай өңдүү мисалдарды айтып берсеңиздер болмок. Негизинен туура эле жооп бердиңиздер. Азыр калыстар тобу менен кеңешип, сиздерге тиешелүү упайларыңыздарды ыйгарабыз, ийгилик каалайм. Калыстар тобуна ыраазычылык билдирип ушуну менен сыргы ржун бөлүмүн жыйынтыктап, кийинки бөлүмүбүз болгон жер сууаттары бөлүмүн башлайбыз. Сагынбай атабыз бизге калтырган улуу мурастын көлөмүн көрүп жатасыздар. Калыңдыгы бир карыш, ал эми салмагы 7 кг. Ушул эпостун ичинде, тагыраак ушул китептин ичинде канчалаган жер сууаттары айтылган. Аны бир гана баланча жердин аты деп гана айтып кетпестен, келип чыгыш тарыхын ыр менен сүрөттөш, анын касиети, ал жердеги буюм тайымдар, анын басып өткөн жолу, кимдер туулуп өскөн, кимдер жашаган, ушунун баардыгын ыр менен саймедирип айтып кеткен. Ошонун баардыгына балдар бүгүн саякат кылып келип отурат. Оң тараптагы Керкөл тобу сиздерге берилчү жер сууаттары бөлүмүндөгү алгачкы суроо экран аркылуу берилмекчи, анда экранга көңүл бурабыз. Керкөл тобуна берилген суроо: Эбике кулан жайсаң баш болуп курттай кайнап толгон жер деген суроо келген. А варианты кулан, Б варианты куртка, В варианты кумурска бел. Биздин жообубуз Б варианты куртка. Жооп туура, азаматсыздар. Эмесе сиздерге ушул эле бөлүмдөгү экинчи суроону дагы дароо узаткан турабыз. Экинчи суроо: Кырпур кайсы элдин ханы? А варианты Албан, Б варианты Австралия, В варианты Бараң. Биздин жооп А варианты Албан. Тилекке каршы Керкөл тобунун Албан деген жообу туура эмес болуп калды. Кырпур кадимки бүгүнкү күндөгү Австралия жергесинин ханы экендиги айтылат. Жер сууаттары бөлүмүндөгү кийинки суроолор Керкөл тобунун атаандашы болгон Нур Жемил тобу сиздерге алгачкы суроо. Кулабе ак сур кулунду тууган жер деген суроо Нур Жемил тобуна келип отурат. Варианты: А варианты Көгөтөк, А Б варианты Агөтөк, В варианты Салкындуу. Биздин жооп В варианты Салкындуу. Нур Жемил тобунун жообу 3-чү вариант, тагыраагы Салкындуу деген жооп болду. Так жоопту кайрадан экрандан көрөбүз. Тилекке каршы Нур Жемил тобунун Салкындуу деген жообу туура эмес болуп калды. Туура жообу Көгөтөк. Ал эми кайрадан экинчи суроо сиздерге экран аркылуу берилет. Экранга көңүл бурабыз. Манаска арналган тойдо кабырга тууган кыпчактардын кайсы жерде турганы эскерилет? А варианты Канар, Б варианты Орол, В варианты Кабагарт.
деген жооп А варианты канар. Тилекке каршы Нуржамил тобу экинчи суроого дагы туура эмес жооп берди. Туура жообу кабагарт. Ушуну менен жер сууаттары бөлүмүн жыйынтыктайбыз. Кийинки бөлүмүбүз болгон күтүлбөгөн суроо бөлүмүн баштайбыз. Кылым кыйрынан бери эле кыргыз эли ар өсүп келе жаткан муунга Манас тоосунун басып өткөн жолу, анын эрдик менен шердиги баатырдыгы тууралуу байма-бай баян кылып кулагына куюп келген. Бул сөз өнөрүндө гана. Ал эми күй өнөрү, андан тышкары табияттын тилин билүүдөгү саяпкерлик, мүнөшкөрлүк өңдүү бир канча нерселердин бардыгын кыргыз уулу билүүгө тийиш эле. Бүгүн инновация менен технологиянын доорунда Манас эпосунун орчундуу окуяларын балдар канчалык деңгээлде өздөштүрдү? Көкүрөккө жат болуп калган окуялардын бардыгы биздин күтүлбөгөн суроо бөлүмүндө катылган. Алгачкы суроо оң тараптагы Керкөл тобу сиздерге. Туучунакты кууп кеткен Меңдибай кимге жолугат? 40 жыл теңге. Жооп туура, Азаматсыз. Ак балтанын зайыбы? Ак балтанын зайыбы Зулайка. Жооп туура, Азаматсыз. Манас карынап Жакып кайсыл жерге той берет? Манас карынап Жакып үч аралга той берет. Жооп туура. Кыргылчалдын өз аты? Кыргылчалдын өз аты Айнакул. Жооп туура, Азаматсыздар. Кыргыздарды чантуу деп кимдер атаган? Кыргыздар чантуу деп калмак кытайлар атаган. Жооп туура, Азаматсыздар. Таймашыбыздын оюнчулар үчүн эң опурталдуу, ал эми көрөрмандар үчүн эң кызыктуу бөлүм болгон күтүлбөгөн суроо бөлүмүндө касиеттүү Ысык Көл облусунан келген Керкөл тобу 5 суроого тең туура жана так жооп берип эң жогорку 10 упайды топтой алды. Кезек алардын атаандашы болгон Нуржемил тобунда. Нуржемил тобуна болгон алгачкы суроо: Чубактын өз аты ким? Чубактын өз аты Болот. Жооп туура, Азаматсыз. Кыргыздарды Бурут деп кимдер атаган? Калмак кытайлар атаган. Жооп туура. Бай жигиттин тою Алтайда өтөбү же Алатоодобу? Бай жигиттин тою Алтайда өтөт. Тилекке каршы жооп туура эмес, Алатоодо өтөт. Эмне үчүн Манас Үңкүргө Чегебай менен кирет да Кутубий менен чыгат? Чегебайдын аты Кутубий болбосо көрөт. Жооп туура. Карышкыр болгон 40 шилтенден аман калган козунун тагдыры кандай аяктайт? Мындай эме болот, эсен калат. Тилекке каршы жооп туура эмес, эсен калбайт, союлат. Күтүлбөгөн суроо бөлүмүндө Нуржемил тобу 3 суроого туура жооп берип, жыйынтыгында 6 упай топтой алды. Таймашыбыздын эң соңку бөлүмдөрүнүн бири болгон атаандаштардын өз ара суроо бөлүмдөрүнө кезек келип жетти. Менин колумдагы кутучанын ичинде бүгүнкү республикалык таймашка катышып жаткан тагыраак облустардагы эң жогорку упайларды топтоп, бүгүн биздин студиябызга таймашка келип отурган ар бир облустан 2 тон топ келген. Тагыраак республикабыз боюнча 7 облус 2 шаарды кошкондо 18 команда келип отурат. 18 командадан 2 суроосу 36 суроо менин колумдагы кутучанын ичинде. Топтон 2 өкүл келип 2 суроо алып берсеңиздер. Талас облусу Бакай Ата району Тасмамбет Батырбашиев атындагы Чалдавар мектебинин гимназиясы Даанышман тобу Кырмыздун падышалык чарбагында айдаган чөйү. Ал эми экинчи суроо болсо, Нарын облусу Нарын району Токсобаев атындагы орто мектеп Гүлбаян тобу Манас эпосунда компас кездешеби? Кездешсе кайсыл окуяда айтып бериңиздер дейт. Сиздерге. Нарын облусу Нарын району Токсобаев атындагы орто мектеп Гүлбаян тобу Сада курун кылычын, торбондун кара кылышын асып алып мойнуна, жашын төгүп койнуна, байкады иштин соңуна, Манастын чыкты жолуна, өлтүрсөң мына өлдүм деп жан соготтап жалын чыккан торбон дагы эмне алачыга жана окуяны айтып берсеңиздер. Экинчи суроо. Экинчи суроо. Жалабат облусу Чаткалы району Көнөрбөз казына тобу Алоокенин ажайыпканасындагы жырткычтарды багуучу адам ким жана ал адам кантип өлөт? Топ менен кеңешип бир чечимге келип айтып берсеңиздер. Манас эпосунда компас кездешеби? Кездешсе кайсыл окуяда айтып берсеңиздер дейт. Биздин оюбузча компас кездешпейт деле болуш керек деп ойлоп атабыз да. Себеби деген баягы
ал уакта жылдыздарды карап эле, мисалы жылдыздарды карап эле айтышканда, күндү карап, жылдыздарды карап, жетиген жакка, жак деп ушинтип айтышканда. Ал эми жооп. Нарын районунун Учкун айылынан Эшбай Токсобаев атынан келген Гүлбаян тобунун мүчөсү мен Аяна улам. Негизи компас так өзү кездешпесе дагы компаска окшош бир нерсе бар. Бул кадимки эле адамдыктын окуясында кылыч куйруктар айтсак болот. Бул жана мартык келген убактарда мына ошол убактарда кылыч куйрук жөнүндө айтылат дагы анын башын алып жүргөн адам кандай жолго барбасын жолун түз жаап, түз таап ошол жерден адашпай кете алган. Муну менен биз ошо Манас эпосунда компас кездешет десек болот. Компас деп айтпайбы? Ошо биз айтпадык бо, окшошураак нерсе деп. Биз компасын так өзүн айткан жокпуз. Биякта окшошураак деп жазылбай эле. Компас окшошураак нерсе. Манас эпосунда компас кездешеби? Кездешсе кайсыл окуяда айтып берсеңиздер. Компас деген нерсе де, туурабы? А жаныбар жөнүндө айтачу. Биздин экинчи сурообуз Кырмыздын падышалык чарбаганда айдаган чөбү. Бул биздин оюбузча күч ала чөбү. Туура жооп. Талас облусу Бакаяты району Досмомбек Батырбашев атындагы Чалдар мектеп гимназиясынын даанышман тайпасы. Сиздердин жооңуздар туура эмес, бул Кырмыздын айдаган чөбү. Айланасы ат чабым, Урамыл чөбүн айдаган, көк шибери жайнаган ар чынардын башында улуу куш уя байлаган деп айтылып кетет. Упай. Упай бере албайбыз туура эмес болгондуктан. Тилекке каршы Керек Көл тобу атаандаштардын өз ара суроо бөлүмүндө эки суроого тең жооп бере алган жок. Кийинки кезек алардын атаандашы болгон Нуржемил тобу сиздерде. Алоокенин ажайыпканасындагы жырткычтарды багуучу адам ким жана ал адам кантип өлөт? Алоокен ажайыпканасында жырткычтарды багуучу адам бул агылуу. Ал Манас келгенде Алооке Манаска каршы жолборсторду арстандарды капасынан чыгарат да ошондо алар Манаска кол салбай тескерисинчага баш ийип ал эми агылуктолсо жеп салат. Ошондо агылук өлөт. Жалал Абад обласы Чаткыл району Көнөрбөз казына тайпасы. Силердин жообуңар туура болгондуктан силерге 5 упай беребиз. Экинчи суроо. Садак курун кылычын, дорбондун кара кылышын асып алып мойнуна, жашын төгүп койнуна, байкады иштин соңуна, Манастын чыкты жолуна. Өлтүрсөң мына өлдүм деп жан соогаттап жалынып чыккан дорбон дагы эмне алачыга жана окуяны айтып берсеңиздер. Бул дагы найза алып чыгат. Найза алып чыгат дагы окуясын сизде жок. Туура жооп. Ханардын окуясында пандустан кийинки окуя бул жылдызды алып бергенден кийин бул жанагы кайыптарды кайып менен мунарды деген төрт тарабынан тасыла будаң себеңдер тосулганда Манас атабыз аны угуп барганда ошол жерден урушат. Мына ошол жерден урушканда Манас атабыздын астынан дөрбөн жан соогаттап жагат чыгат. Канжар кылыч ботосун илип алып мойнуна кармап алып тузуну кармап алып тузуну Манас атабыздын жолунан бул дагы кошумчалап келсек колуна туз алып тузу уштап чыгат. Туз? Тузу уштап чыгат жан соогаттап. Упай? Упай бере албайбыз. Урматтуу теле көрүүчүлөр, сиздер бүгүн Ысык Көл облусунан келген Көрк Көл тобу менен Баткен облусунан келген Нуржемил тобунун таймаштарын көрдүңүздөр. Өзүңүздөр баамдагандай, буга чейин дагы республикалык таймаштарга катышып түптөлүп калган топтордун таймашы канчалык деңгээлде болду? Кайсыл бөлүмгө келгенде топтор аксап, же болбосо жаза тайып кетти? Кайсыл топтон өздөрүнүн артыкчылыгын көрсөтө алды? Улардын алгандагы руханий байлыктары, сүйлөө чеберчиликтери канчалык болду? Калыстар тобунун пикирин уксак. Ошону менен биргеликте жалпы жыйынтыгы үчүн кеп кезегин кайрадан Калыстар тобу сиздерге узатабыз. Керек Көл жана Нуржемил тайпасынын жарышында саламдашуусу эки тарапка тең 5-10 упай болду. Манас бөлүмүндө аксап мүдүрлүк чалынып кеткен жерлер көбүрөөк болду экөөндө тең. Керек Көл тайпасы эки суроого туура жооп берди, эки суроонун жообун таппай калды, бир суроого чала жооп берди. Ошондой эле кайталоо Нуржемилде болду. Эки суроого туура жооп берди, эки суроонун жообун таппай калды, бир суроого чала жооп берди. Сыр Куржун бөлүмүндө Керек Көл макалды толук чечмелей алган жок, калганы эки тарап тең жакшы жооп берди. Жер суу аттарында Керек Көл бирөөнү туура таап кетти, ал эми Нуржемил экөөнү тең таап алган жок.
күтүлбөгөн суроодо Геркөл баарын так туура жооп берип кетти, 5 тең. Нуржемилден 3 эле жооп берип 6 упай ыйгарышты өздөрүнө. Өз ара суроодо мына ул акыркы Нуржемил тайпасы бир суроого жооп берди. Ал эми Гүлбаян тайпасынын суроосу боюнча. Гүлбаян тайпасынын суроосу боюнча силер негизи ойлонушуңар керек болчу ошол тегерегинде. Компас дегенден кийин ошонун түшүнүгү боюнча да ойлонушуңар керек болчу. Бирок суроонун өзүндө компас түшүнүгү бар беле деп берилиш керек болчу да. Мына ошон үчүн жанагы чаткалдыктардын кара кулжалыктардын суроосунан упай кемигендей эле Гүлбаян тайпасынан дагы упай кемит. Суроону так туура жооп бергиле да ошон үчүн айтып атабыз. Компас түшүнүгү деп бир эле сөздү кошуп коюш керек болчу. Бир упай кемит сиздердин кийинки таймашыңарда упай топтогон упайыңардан бир упай кемит. Ал эми тайпа таймашоткан Геркөл тайпасы силер ошол тегеректе ойлонушуңар керек болчу. Ал силердин өзүңөрдүн кемчилигиңер деп эсептейбиз. Ошол себептен упай берилген жок силерге. Жалпы жыйынтыгы Аксуу Геркөл тайпасы 42 упайга ээ болду. Баткендин Нуржемил тайпасы 40 упайга ээ болду. Манастан интеллектуалдык телетаймашына ар тараптан колдоо көрсөтүп өнөктөш болгондор Кыргыз Республикасынын президентине караштуу мамлекеттик тил боюнча улуттук комиссия жана ошону менен биргеликте Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министрлиги. Коомдук биринчи канал өзүнүн долбоору болгон Манастан интеллектуалдык телетаймаш аркылуу ушул күндөргө чейин тагыраагы быйыл 7-чи айлампасы. Ушул айлампаларга чейин 100 миңден ашуун балдарга Манас эпосун окутууга, 10 миңден ашуун балдардын жүрөгүнө Манас эпосунун баалуулуктарын, анын руханий азыктарын уялатууга жетишти. Бул Манастан интеллектуалдык телетаймаш үчүн чек эмес. Манас, Манас болгондон берки эпостун тамчыга тамчы кошулуп, сөзгө сөз, ойго ой кыналып, байыркы кыргыз журтунун бүткүл чыгармачыл кубатын Сагынбай бир өз тилине сыйдырып тургандай сезилет. Чыңгыз Айтматов. Ушуну менен Манастан интеллектуалдык телетаймашынын бүгүнкү көрсөтүүсүн жыйынтыктарынын алдында бүгүнкү заманыбыздын белгилүү манасчыларынын баарына устат болуп кеткен Кыргыз Республикасынын эл артисти акын жана манасчы Уркаш Мамбеталиевдин алты сабыры менен жыйынтыктаганды туура көрүп турабыз. Айткан сиз ал эл сүйгөн манасыбыз. Анда бүт турмуштук үрп адатыбыз, ат жандуу уйкашталгыр доско бекем абалкы көчмөн кыргыз баласыбыз, шумкардай чабыт бүтүп Манас десек шуулдайт көк тилгендей канатыбыз. Ар убакта Айкүл атабыздын улуу баяны менен булуттуу көктүн астынан көк шибердин үстүнөн кыргыз эли түбөлүктө эгемен болуп жашай берсин деген ниетте бүгүн көрсөтүүбүздү жыйынтыктайбыз. Кайрадан Манастагы интеллектуалдык телетаймаш аркылуу амандашканча бар болуңуздар.